Мына, достор, чыныгы бизнесмендер үчүн чыныгы мүмкүнчүлүк деп ушуну айт. Мына, көл десеңиздер, мына, көл 150 метр. Жана ошондой эле өйдө жагын ала турган болсок, мына, 150 метрде трасса, ар жагында Тамчы аэропорту, 12 сотук жери, кызыл китеп, азыр постоянный клиенттери менен 10 комната. Андан сырткары ысык суу, ысык суу, бул радонный жана лечебный суусу менен кошо, достор, сатууга чыкты. Жана алмашуу жолдору да болот, ичин дагы толук кандуу көрсөтөбүз. Достор, ээсинин номери 709 111 888, 558 90 91 44 номерлери. Мына, достор, Тамчы айылы, Муса Исабеков атындагы 16-үй, брусчаткаланган короолор, сол тапта ушундай навес, ар жак тарабы да под бизнес кылып коюлган экен. Бул жерге дагы бир бизнести койсоңуздар болот. Андан сырткары, мына, ушундай бөлмөлөр, атайын эс алуучулар үчүн ушундай бөлмөлөрдөн 10 бөлмө бар, достор. Мына, бул жерде өзүлөрү жашаш үчүн чоң үй жана ошондой эле, мына, эс алуучулар келгенде автоунаа үчүн да кенен место коюлган. Достор, сол тарапта, мына, радонный суу, бул Аллахтан берилген чоң белек. Анан көп адамдарга булар деген насип кыла бербейт да. Мына, жердин астынан чыккан лечебный суу. Муну менен, эгерде финансы жете турган болсо, өтө чоң эс алуу борборун уюштуруп салса болот. Жер деле өтө сонун экен, кызыл китеп, 12 сотукта. Мына, ысык суусу менен кошо, бизнес менен кошо, баасы да өтө арзан коюлду башкаларга салыштырмалуу. Достор, трасса десе трасса, көл десе көлгө жакын. Азыр ар жагында тамак ичүүчү жай жана ошондой эле бильярдный зоналары да бар экен, аларды да көрсөтөлү. Мына, достор, бул жерине келе турган болсок, суу бар экен үйдүн ичинде. Бул жерге болсо тамак аш, суусундук жана ошондой эле эс алуучулар үчүн ашкана экен. Арт тарабын өтө турган болсок, азыр бул жерде бильярдный зона бар экен. Достор, бул үйдүн ээси жашоо шарттарына байланыштуу шаарга которулуп атканына байланыштуу эле сатып атыптыр. А так бул өтө бир баалуу жерлердин бири. Достор, ар жагында да, ошондой эле бери жагында да ушундай комнаталар бар. Достор, элдер, эс алуучулар үчүн телевизор жана ошондой эле кийинүүчү шкафтар да бар экен. Мындай мүмкүнчүлүктөр чанда эле келет, достор, өтө сонун мүмкүнчүлүк. Биз менен бирге болсоңуздар, мындан кийин ар дайым жакшы мүмкүнчүлүктөр, чоң мүмкүнчүлүктөргө ээ болосуңар. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, бөлүшүп кетиңиздер. Ассалам алейкум, достор! Аэропорт жайгашкан Тамчы айылында, мына, трассада десе трасса, автоунаалар өтүп атат. Мына, бул жерден эс алуучулар көл тараптан келип атат. Мына, көлгө десе 150-200 метр. Бул жерде кардарлары менен 12 сотук жер, кызыл китеби менен, арзан баада, достор, 100 000 долларга чыкты. Дагы сүйлөшүү жолдору болот же болбосо Бишкектен квартираларга да алмашуу жолдору болот экен. Азыр дагы бир нерсени көрсөтөбүз. Айта турчу нерсе: чоң акча чоң акчаларды алып келет. Достор, бул жерде, мына, Аллахтан берилген ысык суу, радонный ысык суу чыгат экен. Достор, мына, бул жерге чоң эс алуу борборун 12 сотук жери менен чыкты. Достор, бөлүшкөндү унутпаңыздар.